Туугандар, бул обменкада киши көп экен, достор. Рубль 86,3 болуп атат обменкада. Банктарды көрөбүз. Эртең менен тартканбыз обменканы. Банктарда кандай болуп жатат? Доллар 86 сом 40 тыйын, евро 91 сом, рубль 85 тыйын, сатуу 87 тыйын. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын ар дайымкы көрүүчүлөрү жана катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? Бүгүн 20 ноябрь 2024, Бишкек шаары. Банктарды көрүп алыңыздар. Каналда жаңы болсоңуздар, бизди колдоп, бирден лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Анда эмесе кет. Достор, Айыл банк, Айыл банкта рубль эң төмөн болуп турат, мына көрдүңүздөрбү? 0,848, 0,848 тыйын. Сатуусу аябай бийик, 89 тыйындан сатат. Доллар 86 сом 40 тыйын, сатуу 86 сом 85 тыйын. Айыл банк. Эко Исламик банк: 1 АКШ доллары 86 сом 50 тыйын, 1 евро 90 сом 80 тыйын, 1 рубль 85,5 тыйын, сатуу 87,5 тыйын. Казак теңгеси 0,12 тыйын, сатуу 0,20 тыйын. Банк, туугандар, ФНК банкта 1 АКШ доллары 86 сом 45 тыйын, 1 евро 91 сом 20 тыйын, 1 рубль 85 тыйын. Ишин банкты көргөзүп беребиз, туугандар. Доллар 86 сом 45 тыйын, евро 91 сом, рубль 85 тыйын, сатуу 88,5 тыйын. Туугандар, Бакай банк менен жыйынтыктайбыз. 1 АКШ доллар 86 сом 40 тыйын, 1 евро 91 сом 20 тыйын, 1 рубль 85 тыйын, сатуу 88,5 тыйын. Казак теңгеси 0,12 тыйын, юань 11 сом 60 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Банктарды көрдүңүздөр. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий ачык. Жазыңыздар. Бишкек шаары.